көпчүлүк жаштар эле эмес, кээдеги орто муундагы, кээ бир убакта жогорку муундагы адамдар деле Ош кече жакында эле бул Кыргыз Республикасынын экинчи борбор статусун алгандан бери ири саясий, экономикалык, социалдык борбор катары таанылгандай сезип жүрүшөт. Чын-чынында тарыхты тереңдеп карасак, Ош байыртадан баштап эле Фергана өрөөнүнүн чөлкөмүндө, Ферганада мамлекеттердин тарыхында орчундуу да, улуттуу да орунду ээлеген саясий, экономикалык, маданий борбор болуп эсептелет. Башкасын койгондо деле караңыз, биринчиден мына мен бир 25 жыл акыркы 25-30 жылдан бери Ош шаарынын ар тараптан иликтеп келе жаткан окумуштуу катары айтам. Башканы коюңуз, акыркы эле бир эле маалыматты айталы. Биздин заманга чейинки биринчи кылымдын акыркы жылдарында, биздин замандын биринчи кылымдын алгачкы жылдарында ушул эле сиз менен биз иштеп жашап жаткан Ош шаары байыркы Фергана дагы Фергана же болбосо Даван мамлекетинин саясий, экономикалык жана маданий борбор болуп калган. Элши шаарынан Ошко көчүрүлүп, ушул мамлекеттин, ал эми Даван мамлекет бул эмне? Бул деген дыйканчылык абдан өнүккөн, ирригациялык системасы өнүккөн, маданияты өнүккөн, айрыкча асман аттары менен, анан ошо тарыхый булактарда деле айтат, сулуу кыз келиндери менен, анан дыйканчылыктагы күрүч, жүзүм экспорттоого көп жылдык чөптөр, пахта менен даңкы чыккан мамлекет. Демек, бекеринен ошол байыркы Даван мамлекетинин борбору Ош шаарына которулган эмес. Бул бир жагы. Экинчи жагы, дал ошондой байлыктары бар болуп туруп, экинчи жагынан Ош шаары байыртадан бүгүнкү күнгө чейин эле маанилүү аскердик, стратегиялык жактан алганда да, социалдык, экономикалык жактан алганда дагы маанилүү 9 жолдун тоомунда жайгашкан, батыш менен чыгышты байланыштырган, Кытайга багыт алган же Кытайдан бул жака багыт алган да сөзсүз токтоло турган ири экономикалык соода борбору да экендиги талашсыз. Ага бир нече себептер. Биринчиден, Оштун ыңгайлуу ээлеген орду болсо, экинчиден, Оштун чек арага жакын жайгашканы, үчүнчүдөн, Ош шаарынын так ортосунда Сулайман-тоо бул табигый маяк катары көрүн баардыгына багыт берип турган ири шаардын экен. Дал ушул байыркы жана орто кылымдарда Ош шаарынын ушундай өзгөчөлүктөрүнүн натыйжасында Оштун экономикалык жактан да, маданий жактан да өсүп өркүндөгөндүгү талашсыз. Эми элестетип көрүңүз, байыркы дүйнөдө орто кылымдарда бул эмне? Кытайдын бая дүйнөнү дөңгөрөткөн жибек маталары, чай, фарфор, алтын күмүш жасалгалары, ал эми Азиядан айыл чарба продукциялары, кол эмгекчилердин эмгеги, зергерлердин эмгегинин натыйжасы, иши кылса эки жактуу товар алмаштыруу, соода саттык тынымсыз жүрүп турганда жакшы. Болгону табигый гана кырсыктар, же болсо улуу кар жаап, же көчүп жолдо алып кеткен гана тоскоолдук болбосо, калган убакта негизинен жыл бою ушул кербендер жүрүп тургандыгы маалым. Эң негизгиси Кытайдан чыккан же Кытайга бараткан кербенчилердин ушул Фергана өрөөнүндө өтүп бараткан сөзсүз Ошко токтогону маалым да. Мунун дагы бир жагы бар. Фергана өрөөнүндө кербендердин токтошу ал тигилже бул шаарга, тигилже бул белгилүү чекке токтошу бекеринен эмес, алар үчүн тиешелүү инфраструктура керек. Кербен товарларды жайгаштырган жайлар керек. Кербен тартып кеткан унааларды, төөлөрдү, аттарды, жылкыларды, эшектерди жайгаштыра турган өзүнчө уноо керек. Кербендер тейлеген адамдарды жайгаштырган, кербен башчыларын өзүнчө тосконго баардык шарттар керек да. Муну бир сөз менен азыркы социалдык, экономикалык инфраструктура деп коебуз. Демек, Ош шаарында ошолордун баардыгы болгон да. Ошонун натыйжасында келип туруп, анан орто кылымдарда
кадимки эле мына сиз менен биз турган Ош шаары 3 бөлүктөн турган классикалык шаарга айланып атат. Эмне деген сөз? Биринчиси Цитадель, Шахристан, Рабат. Цитадель бул шаар башчысы, шаарды башкаруучу чиновниктер турган шаардын эң борбордук бөлүгү. Кандайдыр максат менен дал ошол Цитадельге шаардык түрмөнү жайгаштырышкан да. Ал эми шаардын өзүн түздөн түз көрсөткөн бул Шахристан деп коет. Шахристан Орто Азиялык классикалык шаарларда негизги шаардын бөлүгү. Шахристан дуулдаган, гүрөлдөгөн базарлары менен, чайханалары менен, медреселери, мечиттери менен, эл көп жүргөн көчөлөрү менен, анан кийин ар түрдүү адистешкен кварталдар болгон. Бир кварталда эмгек куралын жасаса, экинчиде кийимдерди, үчүнчүдө маталарды, төртүнчүдө мисалы только баш кийимдер жасаган. Анан эмгек куралдарында адистешкен, териден, жыгачтан, темирден жасалган ушундай инфраструктуралары өнүккөн шаар болуп туруп, акырындык менен жанагы өзүнүн улуу жибек жолунун боюндагы ири саясий да, экономикалык да, социалдык да, маданий да борбор болгонун аныктай алган да. Анан бизде мындай караганда дагы бир нерсе да, Ош ошол байыркы орто кылымдарда эки ири тилден баштан кечирген. Индо-Иран тили бул байыркы дүйнөдө Давань сактардын убагында мезгилдерде Индо-Иран тилдеринде, эрте түрк доорунда Индо-Иран тилдери өкүм сүргөн ушул аймактарда. Экинчиси түрк тили. Ош шаарынын дагы бир өзгөчөлүгү ушул Ош шаары байыртадан ушул кезге чейин 4 динди баштан кечирген. Зороастризм, буддизм, ислам и христианство. 4 дин. Убагы менен бул диндер бири-бири менен ынтымак аракеткерликте жашап келгенин, кээ бир убактарда бири-бири менен өтө каршылашып, өтө катуу каршылыкта болуп, көптөгөн курмандыктарга келген мезгилдерде кездешет. Анан Оштун мен сыймыктануу менен дагы мондай неме менен да айта турган, Ош өзүнчө чоң маданий борбордо болот. Ойлоп көрүңүз. Байыркы дүйнөдө, орто кылымдарда азыркыдай телевидение жок, радио жок, телефон байланышы жок, почта деген жок азыркыдай. Ал убакта элдин бардыгы кербендер менен кошо жүргөн. Ош келген саякатчылардын ар түрдүү чалгынчылардын, изилдөөчүлөрдүн, окмуштуулардын келип токтогон жер. Мына ушул жерде батыштан чыгышты көздөй кетип атканы, чыгыштан батышты көздөй кетип атканы, бардыгы ушул жерге токтоп, Оштун эри шаарларында, кербен сарайларында тигил же бул мамлекеттен өзгөчө нерсени көргөн жана саякатчылардан көргөн, билген адамдардан уккандарын кагылга түшүрүп, акырындык менен Ош жана Ош сыяктуу улуу жибек жолунун тоонунда жайгашкан бир катар шаарлар жөнүндө байыркыда, мисалы Перс, Араб булактары, түрк жазма булактарында көптөгөн маалыматтардын калганы ошондон болуп атат да. Демек, биз мындай караганда Ош шаары өзүнчө маданий чордон да болгондугу талашсыз экендиги биз дагы бир жолу баса белгилешибиз керек.